түшүнүктө. Бизнес стартаперлерге сиздин бере турган 5 советиңиз. 5 совет бизнес стартаперлерге. Любой адам бизнес баштайм дегендерге да, ким билбесе бизнес стартап эмне дегенин, мен үчүн биринчиден мындай мен үчүн 5-6 кадам бар. Жөн эле айтсам болот. Эң биринчиден адам өзүн үчүн чечим кабылыш керек. Өзүн үчүн чечим чыгарыш керек. Мен соодагер, бизнесмен бай болгум келип атат. Ал максат, ниет. Ошол өзүн үчүн чечсе, экинчиден Аллахтан сурап, эй Аллахым, мага бер ошону мен жетейин, бай болоюн. Конкретно кандай машина, кандай үй, кандай бизнес, кандай сферада мен мыкты болушум, кандай кийим, кандай саат бар жокту ойлош керек. Кандай мебель болот офисте. Ошол видение деген сөз да. Ошону бар болсо, кийин Аллахтан сураш керек. Ниет. Андан кийин действие кылыш керек, ал аракет. Аракетке берекет да. Сен точно билесең эмне кылышыны, Аллахтан сурап атасың, аракет кылып атасың, кийин Аллахка тавакал кылып атасың, имеется в виду, уповаешь на Аллаха, эч кимди коркпойсуң, Аллахтан башкасыны эч кимди коркпойсуң, эчтекени коркпойсуң, и мол максатыңа жетесиң. И бешинчиден результат болуп калат. Ошондой деп ойлойм. Мындай мол жок болсо, уже болбой калат. Бул жол аракет жок болсо, ниетин аябай чоң, аракетин жок болбой калат. Аллахка тавакал кылбасаң, коркуп жүрө бересиң, кылбай каласың буну. Блин, бандиттер келет эмне болот? Блин, ген прокуратура кылса эмне болот? Жүрө бересиң, кыла албайсың.